19 бөлім. Мисир жөнүндө пайгамбарчылык. Мына теңир жел булутка отуруп алып, Мисирге келе жатат. Жана анын жүзүнөн Мисир буркандары титирейт. Мисирдин жүрөгү түшөт. Мен мисирликтерди өздөрүнө каршы куралдандырам. Ошондо бир тууганга каршы, дос доска каршы, шаарга каршы, падышага каршы салгылашат. Ошондо Мисирдин руху алсырайт. Алардын кеңешин бузам. Ошондо алар буркандарга, сыйкырчыларга, өлгөндөрдү чакыргандарга, төлгөөчүлөргө кайрылышат. Мисирликтерди ырайымсыз өкүмдардын колуна салып берем. Аларга катаал падыша бийлик кылат, дейт теңир Себайот теңир. Деңиз суулары соолойт, дарыя какшыйт, өзөндөр сасыйт, Мисирдин каналдары какшыйт, жылгындар менен камыштар куурайт. Дарыянын боюндагы талаалар, дарыянын жээктери, дарыяны бойлото эгилгендин баары куурайт. Шамал учуруп жок болот. Балыкчылар ыйлашат, дарыяга кайрымак салгандардын баары боздошот. Сууга тор жайгандардын ындын өчөт. Зыгыр иштеткендердин, ак кездеме токуучулардын айласы кетет. Тосмолордун негизи талкаланат. Тирүү балык кармаган тору бар адамдардын баарынын көңүлдөрү чөгөт. Соан башчылары акылынан ажырашты. Фараондун акылдуу кеңешчилери берген кеңеш маанисиз кеңеш болуп калды. Силер фараонго мен акылмандардын уулумун, байыркы падышалардын уулумун деп кантип айтасыңар? Эми алар кана сенин акылмандарың, алар сага айтышсын. Себайот теңирдин Мисир жөнүндө кандай чечим чыгарганын билишсин. Соан башчылары акылдан адашышты. Ноп мырзалары алданып калышты. Анын уруу башчылары Мисирди тескери жолго салышты. Теңир ага мас кылуучу рухту жиберди. Өз кусундусуна оонаган мастай кылып, алар Мисирди баардык ишинде адаштырышты. Мисирде башта, куйрукта, пальма бутагыда, камышта эч нерсе кыла албайт. Ошол күнү мисирликтер аялдарга окшоп калышат. Себайот теңирдин аларга көтөрүлгөн колунан коркуп титирешет. Жүйүт жери Мисирдин үрөйүнөн учурган жер болуп калат. Жүйүт жөнүндө эстеген адам Себайот теңирдин Мисирге чыгарган өкүмүнөн титирейт. Ошол күнү Мисир жериндеги 5 шаар Канаан тилинде сүйлөп, Себайот теңир менен ант берет. Алардын бири күн шаары деп аталат. Ошол күнү теңирге арналган курмандык чалынуучу жай Мисирдин ортосунда болот. Жана теңирге арналган эстелик анын чегарасында болот. Ал Мисир жеринде Себайот теңир жөнүндө эскерткен белги жана күбөлөндүрүү болот. Анткени алар теңирге эзүүчүлөрдүн айынан кайрылышат. Ошондо теңир аларга куткаруучу менен арачыны жиберип, аларды куткарып алат. Ошондо Мисирде теңир өзүн көрсөтөт. Ошол күнү мисирликтер теңирди таанышат, курмандыктарды чалышат, тартууларды алып келишет, теңирге убадаларды беришет, аларды аткарышат. Ошентип теңир Мисирди уратат да айыктырат. Алар теңирге кайрылышат. Теңир аларды угуп айыктырат. Ошол күнү Мисир менен Ашурдун ортосуна чоң жол салынат. Ошондо ашурлуктар Мисирге, мисирликтер Ашурга келип турушат. Мисирликтер ашурлуктар менен бирге теңирге кызмат кылышат. Ошол күнү Ысрайыл Мисир менен Ашурдан кийин 3-чү болот. Кудайдын батасы жердин ортосунда болот. Анткени Себайот теңир ал жерге: менин элим мисирликтер баталуу, менин колумдун иши ашурлуктар баталуу, менин мурасым Ысрайыл эли баталуу деп бата берет.